Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар! Кыргыз Республикасынын расмий статистика системасына киришүү онлайн курсуна кош келиңиздер! Бешинчи бөлүм. Статистикалык бирдиктердин бириктүү мамлекеттик регистри. Статистикалык бирдиктердин бириктүү мамлекеттик регистри, СББМР, бул Кыргыз Республикасынын аймагында жайгашкан юридикалык жактар, алардын филиалдары, өкүлчүлүктөрү жана башка түзүмдүк бөлүмдөрү, ошондой эле юридикалык жакты түзбөстөн өз ишин жүзөгө ашыруучу жеке ишкерлер жана дыйкан чарбалары тууралуу маалыматтарды жыйноонун, топтоонун жана кайра иштеп чыгуунун системасы. СББМР мамлекеттик статистикалык байкоонун негизи болуп эсептелет. Анын базасында туташ жана тандалма изилдөөлөр, эл каттоо субъекттердин конъюнктуралык сурамжылоосу жана ар түрдүү статистикалык анализдер жүргүзүлөт. Слайдта СББМРдин маңызын түшүнүү үчүн зарыл болгон кээ бир терминдер берилген. Мисалы, статистикалык регистрлер, статистикалык бирдиктер, ОКПО коду жөнүндө түшүнүктөрү. СББМР маалымат базасы төмөнкү функцияларды аткарат. Статистикалык бирдиктерди эсепке алуу функциясы. Кыргыз Республикасынын аймагында түзүлгөн бардык чарбалык бирдиктер боюнча негизги расмий маалыматтарды камтыйт. Статистикалык байкоолордун бирдиктеринин комплекстерин түзүү үчүн негиз болуп кызмат кылат. Чарба жүргүзүүчү субъекттердин экономикалык демографиясын түзүүгө өбөлгө түзөт. Пайдалануучуларга маалымдама маалыматтык кызматтарын көрсөтөт. Маалыматтарды жайылтуунун административдик булактарынан алынган маалыматтарды тартуу үчүн кызмат кылат. Слайдта ЦИТ серверине жайгашкан СББМР маалымат базасы үчүн негизги маалымат булактары менен схемалар көрсөтүлгөн. Экономикалык активдүү статистикалык бирдиктер статистикалык регистрдеги байкоо бирдиктери болуп саналат. Юридикалык жактар, юридикалык жактардын филиалдары жана өкүлчүлүктөрү, юридикалык жакты түзбөстөн ишкердик менен алектенген жеке жактар жана дыйкан ишканалар. Статистикалык регистрдин байкоо объектилери болуп статистикалык бирдиктердин экономикалык ишинин айкын түрү, экономикалык иштин абалы, иштин иш жүзүндөгү дареги, статистикалык регистрдин башка көрсөткүчтөрү саналат. Бул учурда чарбалык субъекттин ишин мүнөздөйт. Байкоо республиканын бардык административдик территориялык түзүлүштөрүнүн аймагын камтыйт. Мисалы, 2023-жылдын 1-январына карата СББМРдин курамына 967,5 миң чарбалык субъект кирген, алардын 48%ы жеке ишкерлер. СББМРин түзүү жана жаңылоо булактары болуп төмөнкүлөр саналат. Чарба жүргүзүүчү субъекттерди каттоону, кайра каттоону жана ишин токтотууну каттоону күбөлөндүргөн документтер. Кыргыз Республикасынын мыйзамдык жана ченемдик укуктук актылары. Жылдык жана учурдагы мамлекеттик статистикалык отчеттуулуктун, тандалма изилдөөлөрдүн, эл каттоолордун маалыматтары. Мамлекеттик салык кызматынын жана Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлигинин ведомстволук реестринин маалыматтары. Кыргыз Республикасынын башка министрликтеринин жана ведомстволорунун чарба жүргүзүү субъекттери жөнүндө маалыматтар. Эркин экономикалык аймактардын башкы дирекцияларынын маалыматтары. Башка маалымат булактары. Төмөнкү мамлекеттик классификаторлор СББМРди жүргүзүүдө колдонулат. Ишканалардын жана уюмдардын жалпы классификатору. Башкаруу органдарынын мамлекеттик классификатору. Мамлекеттик классификатор Кыргыз Республикасынын административдик аймактык жана аймактык бирдиктеринин объекттерин белгилөө системасы. Чарба жүргүзүү субъекттердин уюштуруу укуктук формаларынын мамлекеттик классификатору. Эл аралык тажрыйба көрсөткөндөй, статистикалык байкоолорду уюштуруунун жана координациялоонун эң эффективдүү инструменти болуп ишкердиктин активдүү регистри болуп саналат. Ал СББМРдин статистикалык отчеттуулук маалыматтарынын жана башка маалымат булактарынын негизинде түзүлөт жана жүргүзүлөт. Ал административдик маалыматтарды статистикалык максаттар үчүн керек болгон маалыматтарга айландыруучу система болуп саналат. Ишкердиктин активдүүлүктүн регистри бул азыркы учурда экономикалык ишмердик менен алектенген, белгилүү бир экономикалык мааниге ээ болгон жана улуттук ички дүң продукциясын түзүүгө салым кошууга жардам берген актуалдаштырылган статистикалык бирдиктердин тизмесин көрсөтөт. Ишкердиктин активдүүлүк регистринин негизги милдети болуп статистикалык бирдиктердин структураланган тизмесин актуалдык абалда кармап туруу болуп саналат. Кыргыз Республикасынын аймагында жайгашкан чарба жүргүзүүчү субъекттердин толук тизмесин камтыган СББМРнен айырмаланып, ИАРда экономикалык ишмердүүлүктү жүзөгө ашырган, натыйжада алар продукция алып турган статистикалык бирдиктер гана кирет. ИАР төмөнкү экономикалык активдүү статистикалык бирдиктерди камтыйт: коммерциялык уюмдар, бюджеттик чөйрөдөгү ишканалар жана мекемелер, коомдук жана диний жана башка коммерциялык эмес уюмдар, юридикалык жактардын филиалдары жана өкүлчүлүктөрү, дыйкан чарбалары, статистикалык байкоонун объекттери болуп саналган жеке ишкерлер. Сиз берилген шилтемелер боюнча СББМР жөнүндө көбүрөөк маалымат таба аласыз.